Мечиттеги көйгөйдөн караганда Кыргызстандын ичиндеги көйгөй мен үчүн маанилүүрөөк болуп турат да. Анткени мечиттин ичинде бир адам ушак сүйлөшүшү мүмкүн же болбосо эки адам фитна жаратышы мүмкүн да, бирок бүтүн республика боюнча жаралып аткан фитнага эч ким маани бербейт да. Эгер бүгүн биз болуп жаткан нерселерге биз кайдыгер көңүл буруп, кайдыгер бир мамиле жасап, көзүбүз менен көрүп аткан проблемаларды биз көрмөксөнгө салып койсок, анда биздин мусулман болуубуздан эмне пайда? Анда биздин момундугубузду биз кантип далилдейбиз? Эй, Бишкекте эмне болуп атат? Муфтийди ордунан бошотушту, муфтиятты жаман көрсөттү бүтүн республикага. Молдокелер кандай экен деп көрсөттү. Муфтиятта орун талаш азыр. Кандай деген фиркалар кирип кетти, билбейм. Элдин башында турган төбөлдөр башка эле маанисиз жумуштар менен алек, а бирок чын чынына келгенде кыргыздын тамырын чабайын деп турган душмандар үчүн бүгүн жол ачылып, шанс болуп турат. Эй, Бишкектеги гейлер жума сайын, биздин тилде эми жумада үйрөнүп калыпмын, кечиресиздер, Бишкектеги гейлер ар бир базар күнү көчөгө чыгышат экен, көчөгө чыгышат экен. Мына жөө жүрдүк биз, мындай жөө жүрүш деген ар кандай аталыштарды коюп. Эй, бул гейлерге беймарал бул маани берип, мына көз салып, мына суктанып карап турган менен бул гаплет, бул гаплет. Бунун артында чоң нерсе бар. Качан түшүнөсүңөр, качан түшүнөсүңөр? Биз ахли сунна вал жама, биз мындай нерселерге каршыбыз. Аллах субханала ва таала Куранда айткан: аялды аял, эркекти эркек кылып жараттым. Качан гейлерди Аллах субханала ва таала жараткан эле? Эй, гейлер биз табияттан ушундай жаратылганбыз деп турупчу, адамдардын аң сезимине алар өздөрүнүн психологиясын киргизип жатат. Эй, адамдар, эй, мусулмандар, азгырылбагыла. Гей деген нерсе бул жаратылыштан болбойт, лесбиян деген нерсе бул жаратылыштан болбойт. Аллах субханала ва тааланын эң жаман көргөн кулдарынын бири Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламыбыз мындай адамдар менен сүйлөшкөн эмес. Аллах карын салган адамдарга, пайгамбарыбыз аларга назарын салган адам, назарын салбаган адамдарга бүгүн биз эч нерсе кылбастан аларды суктануу менен карап турабыз. Уят! Бул үчүн бизге уят болуш керек. Эмне үчүн мен мечитке кайра имам болуп кайтууга ыра көргөн жокмун? Анткени мечиттеги проблемадан көрө биздин республикада, биздин жалпы мусулман коомчулугунун арасында чоң проблема бар. Аллах субханала ва таала эгер мага күч кубат берген болсо, иншалла, мен ушулар менен жеке күрөшүүгө бел байлап чыктым. Эгер намысыңар болгон болсо, эгер өзүңөрдү чыныгы мусулманмын деп, момунмун деп эсептеген болсоңор, анда чыккыла, чыккыла. Фейсбукпу, Инстаграмбы, Ютубпу, баардык жерде кайрылуу жасагыла. Эй, ахли момун мусулман бурадарлар, гейчилик бул болбогон нерсе, харам нерсе. Шариятыбыз харам дедиби, демек харам нерсе. Аны өзгөртүүгө эч кимдин акылы дагы жетпейт, укугу дагы жок. Ар бир нерсенин шартына карап шарият өзгөрүшү мүмкүн, бирок дин өзгөрбөйт. Күйгөнү менен айтам, туугандар, күйгөнү менен айтам. Биз чыныгы ата бабабыз чыныгы мусулмандардын, чыныгы эркектердин, чыныгы батырлардын урпагы болуп жашап келбедикпи? Бизден кийинки муун дагы, бизден кийинки артыбызда келаткан туяктар дагы таза болушун каалайм. Эгер кимде ким ушул нерсеге кайдыгер карабаган болсо, кошулгула, кошулгула, кошулгула деп мен өзүмдүн сөзүмө айтам. Менин сөздөрүмө кошулгула. Силер дагы ошол Фейсбук аркылуу пост жазгыла: гейлер бизден эмес, гейлер биздин келечегибизди курбайт, гейлер биздин мекенибизди коргобойт, гейлер биздин патриоттор эмес. Канчалык күйүп пышып, канчалык бир ыза менен, көкүрөккө толгон ый менен айтып жатканымды силер түшүнүп жатасыңарбы? Эй, бул батыштын саясаты, батыштын саясатынын программаларынын ичинен эң чоңу бул ушул. Трансгендердик саясат. Биринчи, гейлерди ошол баардык коомго коюп жиберет. Ошолор, ошол өлкө, ошол коом ушул гейлерге кандай реакция жасайт экен депчи. Эсиңерде барбы, Дагестандагы гейлерди дактары кандай кылды, а? Грозныйдагы гейлерди чечендер эмне кылды? Айырып ташташты, айырып. Ошондон кийин эмне болду? Жанагы батыш дегендер чочулап калды, коркту. Буларда намыс бар экен, буларда дин бар экен, буларда Кудайга болгон ишеним бар экен, булар бизди жаман кылат, булар бизди жаман кылат деп коркуп, алар ошол өлкөлөргө кайтып келген жок. А бүгүн биздин Кыргызстаныбызда гейлер күндөн күнгө өсүп атат. Бул эмнеден белги берет? Бул биздин аңкоолугубуздан, бул биздин сабатсызыбыздан, бул биздин ыйманыбыздын жоктугунан, бул биздин ынсаптын, намыс бар го, ар намыстын жоктугунан. Эркек башы менен ыйлагым келип турат да, бирок ыйлай албайм, аттиң. Бирок көкүрөктөгү ыйды ушул кайрылуу аркылуу силерге жеткирейин деп турам. Бүгүнкү биздин башыбызга түшкөн чоң балекеттердин бири мына ушул Бишкектеги гейлер, мына ушул батыштын гей аркылуу бизге киргизген трансгендердик саясат. Биз, кыргыздар, башты бийик көтөргөн таза кандуу улутпуз. Биз, кыргыздар, Орто Азиядагы эң байыркы калктын бирибиз. Биз жөнүндө билесиңерби кандай сөздөр айтылган? Улуу Темуджин, Чыңгыз хан ушундай деген: «Мен кыргыздарды уктап жаткан жыланга окшоштурам, анын куйругун баспагыла, ал ойгонсо жаман болот», — деп. Англиянын окумуштусу эмне деген? «Мен кыргыздарды Орто Азиянын арыстанына окшоштурам», — деген. Эй, убагында дүйнө бизге таң калып турган, бизди арыстан деди, бизди жылан деди, биз кыргыздарга тийишпегиле деди, кыргыздан өткөн кыйын калк жок деди. А бирок бүгүн биз эмне болдук? Унчукпай ошол Бишкекте чыккан гей парадты карап отурабыз го. Кана биздин ошондой арстан жүрөк намысыбыз? Качан бизде намыс ойгонсо, анан биздин жүрөккө ыйман келиш оңой болот. Качан биздин жүрөккө ыйман келгенде, ар бир кыргыз мен сыяктуу күйүп пишип жана турган болуп калат. Ошондуктан Аллах Субхану ва Тааладан суранып кетем: баардыгыңыздардын жүрөгүңүздөрдү ойготсун. Ойгонгула, ойгонгула, ахли мусулман, кыргыз, өзбек, тажик, татар, уйгур, азербайджан, биздин ушул Кыргызстанда жашап жаткан кээ бир афган өкүлдөрү да бар, баардыгыңыздарга кайрылам. Бул үммөттүн башына түшкөн проблема. Ошондуктан динине карабайм, динине карабастан, улутуна карабастан, баардыгыбызды бир болгонго чакырам. Мейли христиан болсун, мейли буддист болсун, мейли теңирчи болсун, мейли хизбут болсун, вахаби болсун, бирок биз баарыбыз бир жыйналып, бир муштум болуп, ошол гейлерге каршы күрөш жүргүзүшүбүз керек. Бүгүнкү күрөш бири бирибизди жамандаш менен эмес, бири бирибизди көрө албастык менен эмес. Биздин күрөш ошол Нух алейхисаламдын доорунда пайда болгон лаанат коом үчүн, Лут алейхисаламдын доорунда пайда болгон ошол лаанат коом үчүн. Ошол коом биздин тынчтык менен, биздин махабат менен жашап жаткан коомдун ичине кирүүгө аракет жасап аткандар үчүн күрөшүшүбүз керек. Ошондуктан дагы бир ирет айтам: Аллах Субхану ва Таала баардыгыңыздардын жүрөгүңүздөргө кайгы салсын. Баардыгыңар кайдыгер эле, жөн эле максатсыз жердин бетинде басып жүрө бербестен, Аллахтын динин коруганга, пайгамбарыбыздын жолун туура карманганга, пайгамбарыбыздын үммөттөрүнө туура жол көрсөткөнгө Аллах Субхану ва Таала силерди мага шерик кылган болсун. Гей биз үчүн эмес, биздерден дагы эмес. Биз таза өтүп жашап келген ата бабаларыбыздан калган урпактарыбыз. Бизден кийинки дагы кала турган муундар таза болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.